Өндірішті кер жуучу машина чығарылады. Продукцияның дерлік бардық сырыосы Өзбекстаннан алынып келінеп, ымында құраштырылады. Продукцияны құруды 5 жұмысшының іші бар. Ар бір этапменен қойылып отырып, кер жуучу машинаға кемінде 30 минута уақыт керектеледі. 2017 жылы иш башталган бул өндүрүштү алгач күнүнө 50 дана кир жуучу машинанын 20 жумушчу эки нөмөттү иштеп курап чыгарып турган болсо, акыркы жылы жумуш орду кеңейип 40га жетти. Учурда айына 3000 дана продукция чыгарууга кубаты жетет. Жумушчулардын айтымында технология менен иштөөнү да жакшы өздөштүрүшкөн, ал үчүн атайын окутуудан өтүп турушат. Şu панель управлениясын салабыз. Бул машинанын панель управлениясы. Анан текшеребиз. Суугу текшеребиз. Анан полный неме кылабыз. Иштеген кыйын эмес, жеңил эле үйрөнүп калганбыз. Өндүрүштө пластик терезе да чыгарыла баштады. Продукциянын 30% Кыргызстандан чыгарылганы менен калган пайызы чет жактан алынып келингендиктен азырынча экспортко чыгарууга лицензия алыш керек. 2022 жылга кошумча линия тартылып, микротолкундуу мештер чыгарыла баштайт. Бул боюнча азырынча сүйлөшүүлөрү жүрүп жатат. Биз азыркы күнү мамлекеттен сураганбыз, астанадан жер сураганбыз, чтобы расширять ишканабызды. Биринчиден, потому эң проблемный нерсе бул жер болуп турат азыркы күндөчү. Мы самый главный элдер таныксантабыз иш менен самыйга. И продукция өзүбүздөн кыргызстандык деп чыгып атат. Эми экспортко пока чыга алек экпес, потому что экспорт чыгарыш үчүн бизде локалыбыз жок. Ал үчүн 51% бизден нерсе иштеп чыгарышыбыз керек эле. Ушул эсебинен бизде пока экспорт жок, только Кыргызстандын ичинде эле Кыргызстанга тараттабыз азыркы күндөчү. Бул Искөөгө, Бишкекке, Нарын, Кызылкая талас айырмасы жок. Өндүрүш жаңы технологиялык жабдыктар менен камсыздалган. Пластикалык терезе чыгаруучу цехке Германиядан, ал эми кир жуучу машина кураштырылган цехке Россия жана Турциядан керектүү технологиялык жабдыктар алынып келинген. Азырынча даярдалган продукция өлкөнүн 7 дубандан алынган буйрутма боюнча жасалат. Технология биз мисалы биякта алып келген технологиябыз бизде алып келген технология азыркы күндө германский болуп эсептелет. Бул бир күндө 3000 метрден кесет. Ал деген бир күндө биз 300 рам чыгарышы күчүбүз жетебиз. Бизге биякта сбыт болсо, мисалы спрос болсо, клиент болсо биз иштешип атабыз. Асанга домдорго койтабыз, жеке үйлөргө көпүрөөк койтабыз азыркы күндөчү. Ишкерлер мамлекеттин колдоосуна муктаж экендигин айтышат. Айтымдарында жер тилкесин карап берүү боюнча сунуш катта жазышкан. Эгер ишке ашса, анда өндүрүш кеңейип чыгарылган продукция KG аталышы менен бренд катары 5 мамлекетке экспортко чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Айжаңыл Турдумова, Эдил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.